2 ай мурун укук коргоо органдары тарабынан «Айчүрөк» соода борборунда контрабандалык жол менен алып келинген телефондорго тинтүү жүргүзүлгөн. Биз арзан айфон табууга аракет кылдык, бирок тескерисинче, баалардын жогору экенине күбө болдук. Мага сиз акча төлөйсүз регистрацияга, сиз өзүңүздөн, биз эмес, сиз. Жок, ооба. Нары бери чыккан просто кофе алып келди. Ким билет, билбейбичи. Мальчик на побегушках мындай. Монополия болуп атат да бул жакта. Официальный дилер Самсунгтун өзү эле алып келе алат, ал башка эч ким, мурдагыдай оптовиктер алып келе албайт. Анан биз бирөөлөрдү да жамандабайбыз, себеби мен өзүм деле ЦУМдун подвалынан иштеп баштагам. Биздин өлкөдөгү баасы 133 000 сом. Мужики, мен атайын булар эметип атат, мен терең. Биякта ким сатат? Билбейм, ким сатат телефон? Эгерде ал жок болсо, демек, сиздин айфон контрабандалык жол менен келген. Жооп албаганыбызды түшүнүп, бирок ишти аягына чыгаруу максатында командабызга жаңы идея келди: жашыруун видео тасма тартууну чечтик. Их вскрывают. Да. И чтобы за растаможку не платить 2000 сомов, ошондо 20 доллар тире где-то 30 долларов разница выходит. В рамках внедрения государственной системы идентификации были выявлены серьезные нарушения правил ввоза и регистрации мобильных устройств. 2 ай мурун укук коргоо органдары тарабынан «Айчүрөк» соода борборунда контрабандалык жол менен алып келинген телефондорго тинтүү жүргүзүлгөн. Мындай жагдайда жаңы телефон сатып алаарда эмнелерге көңүл буруу керектигин билүү абдан маанилүү. Контрабандалык жол менен келген телефондорду кантип айырмалоо керектиги тууралуу кеңири маалымат берүү үчүн бул чыгарылышты даярдадык. Чыгарылышыбызды жактырып, каналыбызга жазылууну унутпаңыздар. Сиздер менен Мунарбек Имаров, «Чек» долбоору. Samsung боюнча сүйлөшүп атты эле. Samsung боюнча ушул Самсунгтар азыр жокко эсе таба албайсың витриналардан деле. Жок, жана А25. А25тер мисалы кымбат, Самсунг кымбат болуп атат аябай азыр. Мисалы, дети оптом мурда Дубайдан, мисалы, допустим, А25ти бир 100, 110, 115, 120 долларга алсаң, допустим, тияктан бияка келгени менен 20 доллар кошулуп, анан анын эмеси болуп, НДС төлөнгөндөн кийин деле мурда арзан эле түшчү да. Азыр андай болбой калган. Азыр деген официальный дилерлери монополия болуп атат да бул жакта. Официальный дилер Самсунгтун өзү эле алып келе алат, ал башка эч ким, мурдагыдай оптовиктер алып келе албайт. Алар деген мурдагы эле ошол Дубайдан алган баадан ортосунда НДС ашып кетсе 20 доллар, 21, 20, 25 доллар төлөсө, биякта деген азыр деген разница 100 доллар, 130 долларга чейин болуп кетет да разницачы. Ошон үчүн азыр Самсунг даже жок, ошо жетишсиз да. Мурда официальный бир эле дилер алып келет, орустар эле, башка эч ким алып келе албайт. Континентке могу көбүнчө карапайым адамдар келет, могу новостройка, Сокулук, бул тегерек четтегилерчи. Көбүнчө бюджетный варианттар жанагы А15, мисалы, А25 дегендер өтчү. Алар мурда деген бир 8000, 9000 болсо, азыр бир 15 000ден кем эмес да, 16, 17 000 сом да. Алды он жок, эң эле арзаны 16, ошо А15 дегендер 16 000, тетиги 256лар деди 18, 19 000 болуп кетет. А мурда деген ушул эле телефондор, мисалы, 8000, 9000 элдин, карапайым адамдардын чөнтөгүнө ылайыктуу эле болчу да. Ошол азыр аябай разница болуп кетип атат да. Мурда деген ошол эле баа тиякта делечи, Дубайдачы ошол эле баа, бияка келип баягы эме болгон, ушундай кымбат болуп кетип атат да. Бир эле компания ташыйт, еще жетишсиз. Ал өзүнүн баасын мурдага караганда, мурда 10 доллар кошуп сатса, азыр деген 50 доллар, 60 доллар кошуп салат. Ошого байланыштуу ошондой кымбат болуп атат окшойт. Түшүнүктүү. Сизби, шеф? Салам алейкум, кандайсыз? Телефон бааларын билейин дедик эле, салыштырып атканбыз. Самсунг барбы сизде, жокпу? Самсунг жок, ылдый жак мыналарды выбор көп. Сиздики? Милер да. Канча болуп атат кымбаты? Эң кымбаты эми 20нын тегерегинде, 30дун тегерегинде, ар кандай эми. Бул милердин эмеси бар да, түрдүү көп да, жаңысы. Ушуларды жаштар көп колдонобу же улууларбы? Аралаш. Аралаш көбүнчө. Бул ми мындай доступный да, баягы жаш карыга карабайт. Анан ким телефонду жакшы колдонбосо, ким көп сындырса, көп уурдаса, ошо колдоно берет. Дасташкарбы сизде? Бейикте просто айфонду жаштар колдонот, буну көбүнчө жанагы орто муунда. Колдонуп атышат да. Рассрочка барбы сизде? Бар. Кандай болуп калды? Жылына бересизби 12 айга? Жылына через банкта. Через банк. Кымбаттадыбы? Кымбаттады. Канча болду кымбаттаган? Эми Самсунгтар кымбаттап кетти өтө аябай эле. Самсунгтар, ошон үчүн Самсунг сатпай атасызбы? Анан жанакы айфондор кымбаттап кетти. Мурда Самсунг сатчу элеңиз? Ооба, мурда выбор көп болчу да. Мурда, мисалы үчүн, Самсунгту, мини, айфонду ар ким алып келип сата берчү. Азыр андайга жок, алып келе албайсың да. Алып келиш жолу оорлотуп койду. Азыр мындай только милерди алып келип атышат, а Самсунг менен айфонду алып келе албай атышат. Бул сатуучунун айтымында, Samsung жана iPhone телефондорунун бааларынын кымбатташы соодагерлердин бул түзүлүштөрдү сатууну токтотуусуна алып келген. Ал ошондой эле бул товарлардын алып келүү татаалдашкандыгын белгиледи. Биз базарды кыдырып, чындап эле көпчүлүк сатуучулар Samsung телефондорун сатпай калганын байкадык. Бул көрүнүштүн себептерин түшүнүү үчүн суроо узаттык. Samsung барбы, жокпу силерде? Samsung основной iPhone бизде. Samsung эмнеге эч кимде жок экен го? Мындай караса, бүт эле iPhone. Samsung эмнеге сатпайсыздар? Подвалда көп сатат. Подвалда сатат Samsung'ду. Эмнеге сиздер Samsung сатпайсыздар? Samsung келсе деле сатып кое беребиз, эми основной iPhone менен эле иш кылабыз. Samsung келсе дейсиз, келбей атабы? Келет эми, заказ кылганга жараша да. Samsung'дан спрос аз да Samsung'качы. Азыр баары эле, элдин баары эле iPhone'да. Сизде iPhone 16 канча турат, Pro? 16 Pro. Наличка? 105 турат. 1200 долларбы? Ооба, 1200, жок, 1150. 1150 болуп калат. Ооба, 1150. Эмнеге сиздердики арзан? Мен Элдин мен баары эле сиздерден ошондой сураган го. жокмун, мен башка жактан сурадым, 1300 доллар деп атышат. 1300 доллар Pro Max айтпадыбы? Pro Max айырмасы ошончо элеби, бир аз элеби? Ооба, кичине эле да, где-то бир 100 доллар. Бул сизге айтып аткан 256 гигабайт болсо керек. Ооба. Андан арзан тапса болобу, болбойбу? Тапса деле болот. Канча арзан болду? 1000 сом, 2000 сом арзан. А, сомго элеби? Ооба. Долларга жок мындай? 10 доллар, 10 доллар, 20 доллар. 2000 сом аз акча эмес, ошондуктан биз арзан iPhone табууга аракет кылдык, бирок тескерисинче баалардын жогору экенине күбө болдук. Эмне телефондор бар? iPhone, Android бар. iPhone 16 канча болот? Кайсысы? Жаңысы. Кайсы? Pro, Pro Max, обычный. Pro'нун кайсы памяти? 256. Так. Наличка? 1300. 1300. И? Кымбатпы же арзанбы бул? Кымбат. Кымбат да. Ачыгын айтканда кымбат. Ачыгын айтканда кымбат, э? Жетирет да. Samsung барбы? Samsung бар, э. Кайсы, могу А25 канча? А25 канча эле, братан? Могу. Samsung А25. 21 500. 21 500. Канча гигабайт бул? Бул аз көрүп берем, э? Айтырчы мындай. 128 экен. 128би? Тетиги эжеке 18 000 берем дейт го 128ти. Ал артка арзан экен да, бизге Ал бир аз башка жактан келет да аларга. Биздики 256. 256. А, 256, 128 деп атпайсызбы? 128 канча турат, байке? Жокпу? Хорошо. Эме, Samsung дефицит болуп атабы? Samsung жок, өтө көп Samsung, өтө эле көп да Samsung. Дефицит эмес. Кымбаттап кетти дейт го. Регистрация чыккандан кийин НДС төлөп атпайсызбы налогчу. Ошол себептен да. НДС? Ошончо Мамлекетке кымбаттап налог, кеттиби? ооба, мамлекетке налог төлөйбүз да. Мурда канча турат эле булар болжол менен? Бага? Болжол менен 4000 сом арзан болот да, если НДС жок болсо, ушундай болчу. Ушундай болчу да. Азыр НДС болгонуна байланыштуу мамлекет киргизип койбодубу эми. Мамлекет чөнтөгүнө түшсө мейли, биз бияктан кошуп сата беребиз да. Если ошолорго пайда болуп атса. Эгерде кун коюп уккан болсоңуздар, менин тигил эже мага арзан берем деди деген сөздөрүмө сатуучу мырза алар башка жактан алып келет деп жооп берди. Бул жагдай кандайча түшүндүрүлөт? Ал эми эмне үчүн кымбаттады деген суроомо биз салык төлөп жатабыз деп жооп берди. Бул салык тууралуу көбүрөөк билүүнү чечтик. Могу канча турат? Бул жерде деген азыркы өзүнүн баасы примерно 1280 доллардан 1350 долларга чейин болуп турат. Себеби курс ойноп турат ортодочу. Курс Азыр мен менен могу сатып алсам, канчага бересиз? 1300 долларга. 1300 долларга. Түшүнүктүү. Бул жерде неме да еще? Регистрация жактарда каралганда, регистрация жактары 12% төлөнөт да. Ошондуктан баасы бир аз бизде азыр жогору. Себеби буга чейин 5 ай мурун регистрация жок эле биздечи. Жөн эле любой жактан телефон келди, сим карта салсаңыз, иштей берет эле. Азыр мамлекетке, как положено, регистрация кылыш үчүн акча төлөнөт. Ошо акча төлөнгөндө гана биздин сим картабыз салынып, интернет тармактары иштейт. Токтоп туруңуз, азыр могуга сиз акча төлөйсүз регистрацияга? Ооба. Сиз өзүңүздөн, биз эмес, сиз? Жок, ооба. Анан сиз төлөбөсөңүз, анан бизге берсеңиз, биздин сим карта иштейт? Ооба, анан иштейт. Эмнеге сиздерде кымбат? Качествосунан. Качествосунан. А башка арзан жактары да бар экен го, арзан. Арзан алар жактары бар. Алар жаңы экен, бирок арзан. Себеби эмне деп ойлойсуз? Эми биз бирөөлөргө гарантия бере албайбыз бирөөнүн магазинде, анан биз бирөөлөрдү да жамандабайбыз. Себеби мен өзүм деле ЦУМдун подвалынан иштеп баштагам, өзүм деле биринчи телефонду колума кармап, Ош базарынын алдында иштеп баштагам. Ошондой эле болгон да баардыгычы. Анан ар бир жерде мындай адал эмгек кылам дегендер бар, анан ошол эле жерден дагы бар мындай айланып кетейин деген жер. Түшүнүктүү. Кээ бир сатуучулардын айланма жолдорун билбейбиз, бирок бизге ошол эле жертөлөдө иштеген сатуучулар өздөрүнүн соода жайларын мактап беришти. Чыкканда эле кымбат болуп келди бизге. Эмне? Ошол 25. Не, бизде мындай да, мурун бул Самсунг бар го, Самсунгтан официальный келгендер официальный баасы менен эле сатчу. Так бизге арзан келчү, арзан болчу, жакшы эле, элдерге кыйын. Арзан келчү. Азыр деле арзан эле биздики, бирок подвал эң жакшы жер да, арзан. Г-образный Type-C. Г-образный Type-C. Эми официальныйларга караганда бир подвал жакшы эле, арзан. Сыры эмнеде анын арзандыгынын? А, такой нет. Аябай берекелүү жерби? Бизде арзан, беш колду тыкпайт, бир эле колду тыгат. Эмнеге подвалга түшөт? Ошо эмнеге түшөт подвалга? Подвал эң арзан да. Аксессуар боюнча деле бир менен подвал салыштырып көрбөйсүңөр, соода кылып көрсөңөр билинет да. Мисалы, арзан биякта деген ашып кетсе, бирге бир эмес, кичине эле какой-то процент кошуп эле сатасың. Мындай беш кол тыкмай жок да, бат батам да, просто андай иштегенге. Мындай ассортимент десең, биринчи баштан көрбөйсүң го дейм, биякты бакаштырып кетсең, аксессуар боюнча да. Любой эле жерде подвал арзан. Арзан болот бияк. Элдер да жөнөкөй, сатуучулар да өтө жакшы. Биринчи кабатпы же жертөлөбү, тандоо сизде. Биз болсо сизге баалар тууралуу мисал келтирели. Бул iPhone 16 Pro Max, 256 гигабайт, Desert Titanium модели. Казакстандагы баасы 689 900 теңге, сом менен 121 000 сом. Өзбекстандагы баасы 16 510 000 сом, сом менен 110 000 сом болот. Дубайдагы iPhone дүкөнүндөгү баасы 5100 дирхам, сом менен 121 000 сом. Биздин өлкөдөгү баасы 133 000 сом. 10 000 сом айырма аз акча эмес, туурабы? Эмнеге баалар кымбаттоодо? Бул суроого жооп издеп көрдүк. Айырма барбы 3 жыл мурдагы, азыркы телефондордун баасында? Айырмасы бир аз бар, бирок бир баага келет да баары бир. Баары бир. Ал бир сезондо бир баага келет. Азыр бир баага келди, келе элекпи? Келди. Азыр регистрация болгон үчүн бир аз кымбаттады, а так баасы жакшы да. Регистрация канча, примерно канча кымбаттагандан айырма? Айырмасы анысын бир 50 долларга айырма болду го дейм. 50 долларыңыз 4,5 миң. 4,5 миң сом тегерек болуп калды. Кымбаттады. Кымбаттады 4,5 миңге регистрация үчүн. Казакстан, Өзбекстан, Дубайда ценасы башка экен. Бизде кымбат экен. Бизде кымбат экен да. Бизде могу эме боюнча, регистрация боюнча кымбат болуш керек. Эмне боюнча? Могу жанагындагы закон киргизип атышпайбы, ошо боюнча кымбат болуп атат, кымбат келип атат болуш керек. Канча убакыт болду кымбаттаганына? Июльдан баштап эле кымбаттады. Июльдан. Айырма канча сом болгон? Мурда канча эле? Мурун билбейбиз да, 16лар жаңы чыгып атса, баасын билбейбиз да. Кымбаттады да жаңылар, э? 150-200 долларга чейин кымбаттап кеттиби? Башка жакты билбейт экенбиз, мисалы үчүн, Өзбекстанда канча экенин билбейбиз да. Эми ал оптом. Айфондон сырткары эле, мисалы, сиз могу Поко, Редмилер бар экен, булар деле ошондой эле кымбаттадыбы? Редмилер нормально. Айфондор эле турбайбы? Кымбаттаган. Кымбат. 100 000 сомдук телефонго ошо 100 000ден ашыкка процент бар экен да өзүнө, ошондой кылып эле берип атат да, официальный кылып бияктан сатып атабыз да. Мурункуга караганда ошо 100 доллардай кымбатыраак болуп калды. Дубай, Өзбекстан, Казакстанда телефондордун баасы арзаныраак экен бизде. А бизде кымбат экен. Мисалы, айфон барбы? Айфон бар, ооба. Айфон жаңы чыкты да, 16. Ооба. Канча турат жаңысы? 1250, 1350, экөөнүн ортосунда да, эми келгенине жараша да. Ким кандай сатып алат. 1350 доллар эмне айырмасы бар, 1200 менен? Билбейм ошонусун деле. Айырма бул эме, регистрациядан го, официальный регистрация дегени, анан ошол эле го дейм, наверное. Неофициальный да барбы? Жок, неофициальный билбейм анысын. Ошол эми баалар келгенден ким кандай алып келет, ошондой. Доллардын да курсу ойнойт. Доллардан да курсу. 80, 85. Кореяга доллар салган түшпөйсүзбү? Биз ага чейинкилер. Иштин эң кызыктуу бөлүгүнө келгенде, ЦУМда иштеген сатуучулар бизге интервью берүүдөн баш тартышты. Кээ бирлери такыр жооп бербей, айрымдары камераны өчүрүүнү суранышты. Өзбекстанда, Казакстанда телефон бизге караганда арзаныраак. Бияктан сурасаң, бияк полный. Эй, кандайсыз, байке? Жок, мужики, мен ой, атайын булар эметип атат, мен терең. Атайын эмес, сиз эле өзүңүз оюңуз менен бөлүшпөйсүзбү анда? Бияк менен анда. Сизчи? Биз эме. Самсунг барбы сизде? Эмне Samsung? А25. Жок, ошондой. Кандай Самсунгдар бар? Андай Samsungдар жок менде. Жок, кандай Самсунгдар бар деди? Жок вообще. Могу Самсунг эмне, Самсунг? Иштебейт. Иштебейби? Бар вариант. Иә. Google Pixel жок. Кандайсыз? 16 Pro канча болот сизде? Pro Max бар. Pro жок. Pro Max канча? Бушный да сизге? А? Жаңысы канча? Жаңысы бушныйчы? Pro Max 1350. Pro Max 256. Зарегистрирован официально. Түшүнүктүү. 1350, рахмат. Сиздерде канча турат Pro, 16 Pro? Ассалам алейкум. 16 Pro жок болду бизде. Бар беле? Бар болчу. Канчадан саттыңыздар? Мен саткан эмес, мен эме кылам да. Телефон ташыйм. Мен нары бери түшүп Баасын калдым. билбейсизби? Мен нары бери түшүп, мен телефон алып кел дейт, алып келем, алып бар дейт, алып барам. Биякта ким сатат? Билбейм, ким сатат телефон? Сизби? 16 Pro'нун баасын ким билет? Я. Pro Max сколько стоит? Я ж туда-сюда бегаю просто. Аты жөнүм Мунарбек. Пресса КЖден бул жакта сурамжылоо жүргүзүп атабыз. Бааларын эле билип атабыз, канчасы. А, просто, не знаю, мен кетет, может, не хочу, да, одну? Жок, нормально. Закрыли туда-сюда, Билбейсиз, демек, э? Бааларын билбейсиз. Нары бери түшүп калыпсың просто. Кофе алып кел дейт. Ким билет? Билбейби? Мальчик на побегушках да. Сөзүн ачык. Жаштар көп колдонобу же улуу муундарбы айфонду? Жаштар. Жаштар көп. Тартылбай эле койчу, жүрчү элем эртең. Инстаграмда. Всё, рахмат анда. Эми. Рассрочка эмнеге бербейсиздер? Билбейм. Жаштар кайсы телефонго? Ооба. Биз бул байкени тартып атабыз, өзү макулдоон берип. Болду анда, башка жак, тиги жак тартып Э, жигиттер, алдыңар кудат этпей, же болбосо кайра башынан тартып чыгып кетели. Свет болбой эле койчу, жигиттер, э? Мен. Эртең өзүбүздү көрүбүз келбей, жигиттер. Ана болду, тим эле койгонсуң анда. Башынан кылбай эле коелу, э? Рахмат. Жооп албаганыбызды түшүнүп, бирок ишти аягына чыгаруу максатында командабызга жаңы идея келди. Жашыруун видео тасма тартууну чечтик. Команда мүчөбүз кызыктуу окуяны даярдап, чындыкты билүү үчүн сапар алды. Окуя мындай: биздин шпион бай адамдардын ролунда болуп, жакында агасынын тоюна шашылыш түрдө 5 даана iPhone 16 Pro Max керек экенин айтты. Акчаны үнөмдөө максатында арзан iPhone издей баштадык. Көрсө, биздин окуяга ишенгендер көп экен. А в чем прикол, типа налоги, не налоги, а вы оплачиваете налоги, получается, занять сами сначала, Да. Мы как юрлицо растамаживаем товар полностью, оплачиваем. И на основе этих документов мы его регистрируем. Ну, сама система сделана как бы для этого, чтобы люди официально растамаживались, был белый товар. В Есть ЦУМе все так делают. Просто боюсь, это что, блин, если возьму, прикиньте, там уже зарегистрировано Я другого вам за человека. всех не буду говорить, но на данный момент почти никто. Никто. Несколько компаний вот есть, которые так же, как мы, добросовестно работают, а остальные в основном. Ну, вы можете, в принципе, вот все тоже люди брали, они пошли, они цену у нас узнали, то, что у нас цена 1350, им положили намного дешевле. Я объяснил, как проверить, они пошли, проверили, убедились и к нам пришли, у нас берут. Хотя разница в деньгах была приличная, около 100 долларов. А это, получается, оптовая или розничная цена? Ну, это оптово-розничная цена на данный момент. Мы маржу почти в ноль продаем. Из-за того, что сейчас большая дестабилизация цен, мы накидываем совсем мало. Потому что их реальная цена должна быть, мы бы продавали бы 1400, 1450, примерно так. Хорошо. Ну, тогда мы вот этот подумаем. Но в наличии есть, да, вот эти Наличие пачки? Есть, да. Вот смотрите, если вы сейчас будете смотреть цены, вот, вот у вас смартфон есть, вы можете сами проверить свое устройство. Зайти на IMEI.KG, это местный сайт, это вот сама система ГСИ. Вы можете сами собственноручно проверить. Допустим, А, если проверить статус, ну, допустим, вот этот. Или какой там? Ну, допустим, вот смотрите, только что клиент купил телефон. Так, короче, ой, ну, давайте вот так. А, ты его тоже проверишь, да? Да, сейчас. Ага. Алло, Яков? 15-й, 93. Вот серийный номер 07 419. 07 419. 16 Pro. У всех написано «зарегистрировано». Это у любого телефона, если его зарегистрировано. Но самое основное — это вот эта строка. Состояние. Да. Если эта строка есть, состояние новое, то есть этот телефон был официально растаможен. Если этой строки нету, то этот телефон, ну, грубо говоря, паленый. То есть его завезли неофициально, его сделали, грубо говоря, на чужой паспорт. Такое устройство не То рекомендуется. есть мы не можем узнать. В плане. Ну, в плане того, что на кого зарегистрирован, мы не можем. А, вы не можете узнать, да, но если его здесь на рынке продают, значит, его недобросовестно привезли. И, возможно, такие телефоны регистрацию даже снимать будут. Все хорошо. То есть он может заблокироваться, так? Да, на это гарантии нет. Да. На это устройство вы как бы купили, и у вас проблем никаких не будет. Если вы поставили и ушли, все, забыли. И гарантию вы даете по-любому. Да, мы вам на него можем счет, фактуру, ККМ, любые документы предоставить. То есть, а что может случиться, если я вот возьму у них подешевле? То есть они могут Вот, как он заблокироваться? Сказал, если, ну, есть риск, может, и повезет, то, что ничего не будет. Но они оплачивают с одного и того же счета, допустим, все деньги. И контора выявила, и все телефоны, которые там один типок с подвала делал, их отключили от сети. Такие моменты тоже бывают. Когда контора видит, что кто-то наглеет и уже чересчур много, они уже начинают обрубать. А вы как официальный дистрибьютор, да, получается, или как? Да, мы официально завозим, пошлины и сертификацию от Apple получаем, то есть где-то неделю это происходит. Они в таможне висят, контора их регистрирует, от Apple получаем ответ, и, ну, все ультра официально. А, то есть вы регистрируете на свою компанию? Да. А когда я, ну вот, допустим, от Дарина она активируется, каким образом мы узнаем о том, что зарегано? Вот сайт IMEI.KG. Ага. А, вы то, что состояние вы говорили, да? Да. То, что, ну, а если этого нету состояния, то оно паленое, грубо говоря, Да, использованное. грубо говоря, да. Капец, приходишь за одним, уходишь за другим вообще. Так. Тогда что делаем? Надо вам позвонить? Ну, взвесьте все за и против, подумайте, решите. Просто, ну, конечно. А гарантия сколько на них? Ну, как официальная гарантия есть? Официальная международная годовая гарантия идет. Нет, а у вас, если вдруг, если что-то там. У нас месяц на заводской брак, а год на этот сервис. Булардын айтымында биз расмий жана расмий эмес айфондорду айырмалоону үйрөндүк. Келгиле, сиздер менен дагы бир жолу кайталап коелу. Айфонду текшерүү үчүн анын кутусунун артындагы IMEI кодун табабыз. Аны тапкандан кийин IMEI Checkit KG сайтына кирип, IMEI коддун статусун текшерүү бөлүмүнө ошол IMEI кодду жазабыз. Жазгандан соң ал айфон тууралуу маалымат чыгат. Баардыгы катталган деп чыгат. Бирок эң маанилүүсү абалы деген бөлүм. Эгерде ал жок болсо, демек, сиздин айфон контрабандалык жол менен келген. Мындан ары биз бардык айфондорду текшерип жүрдүк. Албетте, биринчи кезекте жер төлөөгө бардык. Почему этот наверху дороже выходит, чем у вас? Да, наверху. Почему? Наверху всегда дороже. Жок, ошо эмнеге дейм да, подвалда дешевле намного всегда выходит, чем там. Үйдөн көбүнчөсү башын морочить этпейм деп барып эле алып кетип калгандар келет да. А подвалда, которые ищут подешевле, блин, нам просто надо подешевле, да, поэтому. А то, что наверху нам говорят, то, что этот, не? А, регистрация. Да, из-за регистрации. Если А у они вас? официальные, неофициальные. Официальные, неофициальные, это вообще без разницы. Бирдей эле. Не, а в чем прикол, если официально, неофициально? Просто официально өткөргөндө кымбат өткөрүшөт. Из-за этого тоже цены дорогие. А у вас официально? У вас неофициально? Официально, неофициально болгондо ал регистрациядан зависит этпейт. Ничего не зависит там. А почему тогда дороже у них на... Сколько там? Сколько они сказали? 1000? Где-то 100 долларов дороже, да? Да. А что, эмнеге дейм, да? Просто нам есть смысл, типа, нам сказали, типа, в подвале не берите. Ошого айтышты да, ладно, басып көрүп көрөлү деп атам. Такую же гарантию дадим, если что. Такую же гарантию, бүт сервис, не сервис. А вот сейчас же с 1 января же, типа, вот эта регистрация, не? Ошол бу? Алып атышат, колдонуп атышат, никто не жаловался. Производство Не, такое. а они говорят, типа, регистрируют, наверху говорят, типа, регистрируют на себя депчи. Ошол телефондорду. Как? Айырмасы жок, хоть на себя, хоть. Жок, а допустим, биз подарка берип атпайбызбы? Анан кудалар А, бизге жок, ал сим карта салганга чейин, до первой сим карты, сим карта салгандан кийин автоматически регистрация өтөт да. А, да? Ал регистрация деген это просто чтобы налоги снимать. Ал кишилер прям ичинен каралып кыла албайт. Кимдин телефону, эмне телефон дегендер, алар вообще не смотрится там. Так что 100 долларов, там у вас 5 телефонов, 500 долларов выходит разница. Ошону айтам да, просто чтобы потом у нас проблем не было. Полную гарантию дадим. Без проблем. Потом, просто я слышала, что типа за границей анан өчүп калат депчи, что-то такое. За границей вообще, если даже бияктан телефон регистрациясы жок болсо, за границей барсаңар, ал телефон иштей берет. Вообще никакой разницы нет. Так что ну, без проблем. Они просто коркутуп коюшту да, то, что здесь этот, Ал бири бирин ушинтип коркута берет да ал неме. То, что здесь нелегально они привозят, поэтому дешевле деп чыгып атат да. Нелегально эмес, они легально эле келет. Просто, видите, регистрацию они дороже делают. Официально алар оптом алышат. Оптом много берут они. Из-за этого регистрацияны алар, если мындай кишинин атына оформлять этсе, им много людей надо. Ал өзүнчө дагы заморочка, не заморочка, из-за этого они оптом регистрируют и киргизишет. Алар 500-600 штук телефондон алышат. Понимаете, а ушунча кишини табыш дагы это же проблема. А тут привозят по 100, там, по 150, там, по 50 телефонов, из-за этого киши азыраак, соответственно, проблем И денег меньше получается, проблем меньше. Ну, короче, проблем нету даже регистрации. Ну, паленый, не паленый деген. Мындай жок. IMEI код, они сказали, через IMEI код нужно типа Нет, проверять если через туда-сюда. IMEI код проверять, мы все проверим, что актив, что не актив, сколько заряжалось, не заряжалось. Мен сизге азыр не активдин баасын айттым да. Активы тоже есть. А активы чем отличаются? Активы отличаются тем, что их вскрывают. И чтобы за растаможку не платить, 2000 сомов, ошондо 20 доллар тире где-то 30 долларов разница выходит. Мисалы үчүн, мен сизге азыр 60 дедимби? Да. 1100. Да. 1155, а. 155 дедимби? Да. А тиги активдер болсо, где-то на 30, на 20 долларов Дороже. Нет. Дешевле. Дешевле будет, да. А, Из-за то есть того, они что распечатывают? Да, распечатывают. Но он новый. Да, новый. Не заряжался телефон, то есть получается. И просто они актив деген, активируют телефон, чтобы за растаможку не платить. И провозят, и кайра жаап, чуть-чуть ниже сатышат. Ну, там, видите, момент есть. Телефон ачканда отпечаток, не отпечаток, кээ бирөө неаккуратно запечатывает деп. Ошондон эле, а так Проблема жок особо, болот. да. Короче, окончательно 1155. Да, окончательно 1155. И аралаш, да, Сделаем. будет? И цветтерин можем подобрать. Либо баарын Хорошо. бир И Dyson 600, канча? Dyson 640. 640, да? Dyson'да канча штук аласың? Плюс. ЦУМдагы сатуучулар негизинен эки топко бөлүнөт экен: расмий жана расмий эмес. Алардын негизги айырмасы: расмий сатуучулар салык төлөп, товарларын мыйзамдуу түрдө алып келишсе, расмий эмес сатуучулар салыктан качып, мамлекетке бир да сом төлөбөстөн соода кылышат. Бул тууралуу кийинки маектешибиз кеңири айтып берет. Нет, чем вот это отличает, то, что вы говорите же? Просто Чем? Вот это то, что вот это передел? Ушунусун кылышат да. А для чего? Бул жана регистрация кылганычы, официальныйдыкы акча көбүрөөк төлөнөт да. Официальныйдыкы эмнеден карап калат да, мисалычы, мындай болуп калат да. Неофициальныйдыкы ачып, сим карта салып туруп калат да паспорткачы. А, чтобы активировать? Активировать этип туруп. А если активируешь, оно что у вас? Дешевле выходит вам, что ли? Ошонусун силерге биздин 150дөн предлагать этип атат деп ойлоп атам да, чоң кыз. Что, просто наверху эмнеге там дороже дают, чем здесь нам? Почти 100 долларов. Нам 5 что ли, 500 долларов. Эмеси разницасы Да. ушундай болуп атабы? 100 доллар болуп калып атат. 100 доллар болуп калып атат. Эми үстүңкү негизи эмеси да кымбат да, арендасы дагычы, ошол жагы дагы да. Не, а то, что активировался, оно значит уже этот, не деп коет эле? Гарантиясычы? Кайсыныкы? Гарантия, телефон. 2 жылга жазып берем гарантиясын. Жок, телефондун өзүнүн гарантиясы бар да. А, ооба, конечно, бар да. Не, когда вы активировали, оно Азыр уже сен идет. Мына мону берип атам го сагачы, күйгүзөсүң. Күйгүзгөндө, как положено, бүгүнкү числоңду чыгат да бияка ичинечи. Алар ошол айтып атышат да, то, что нелегально алып келишет, проблема болбосун. Конечно, проблема болбосун. Проблема эч кандай проблема Потому что анан проблема болсо, мен сага айтат элем да, мындай проблема болуп калат, чоң кыз, проблемный телефон. Анан менде уголовный болуп калбасын деп атпайбы, типа. Ну это же уголовный же, правильно вообще? А? Ошону айтып атпаймынбы, анан проблема бизде жок, я же у вас покупаю, анан менде проблема болуп калбасын. Эгердечи мен проблемный болсо, мен сага айтып атпайм, мен эметпейт элем да. Көрөбүз депчи, ошол жерден кетип калбайбыз да. Жөндөн жөн эле мага өзүмө башыма балени не кылам да, мисалычы. Какой смысл нелегально привозить? Азыр Кыргызстанга карго иштебей калды го, мисалычы, только официально определяя телефонду депчи. Бунун налогу көбүрөөк төлөнүп калат да официально определенчи. А неофициальный деген ал Казакстандан мындай карго Казакстанга иштейт да, Казакстанга келет телефон, Казакстандан бияка алып келет да, регистрациясы жок кылыпчы. Анан регистрацияны автоматически өздөрү колго алат да, жана ачып алып, ачып туруп, телефонго сим карта салып, паспорт менен регистрация кылышат да. Ошондой кылыпчы, ошол арзан түшөт баазычы. А на кого она регистрируется? Кайсыл? Вот эти телефоны. Официальный эле болуп келген эми булар. Что, на кого? На физическое лицо? А, физический лицо да. Любой адамга? Любой адамга. Эми любой адам болгондо, бир сага эки эле телефон эме болот да, сизгечи эки эле телефон регистрация болот бир жылдачы. 692, 692. Бир жылда эки телефон на меня можно регистрировать? Ошонусунан эле айтып атат, ошонусунан элечи. А так могу текшерип берем да баардыгынчы. Мынакей, көрдүңбү, регистрация зарегистрированный деп турат, зарегистрированный. А так телефондор полный эле бир эле жерден чыккан телефондор, ошол эле заводдон келген телефондор баардыгычы. Полностью бирден текшерип берип, гарантияларын жазып берем да. Но зарегистрирован деп чыгабы? Ооба, зарегистрирован деп чыгат, баардыгы чыгат. Эң негизгиси, бул сатуучулар салык төлөбөстөн киреше табышат. Бул мыйзамдуубу? Бул суроо Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин көңүлүн бурат. Биздин максат — бул маселени тактоо. Ошондуктан биринчи жолу барган сатуучуга кайра кайрылып, салык төлөө боюнча кеңири маалымат алууну чечтик. Короче, нам дали 100 500. Почему они такую цену дали? Сколько? 100 500. Это на прошку? Да, 256. 1142. Да. Ну, потому что вы проверяли ИМЭ-код? Мы проверили, но там, короче, вот это, как вы сказали, нет, отсутствует новое деген. То есть он вообще там даже его нету. Но они мне объяснили, что типа они это Они что вам сказали? Распечатывают, ой, распечатывают, да? Распечатывают, симку вставляют, активируют. А, и ну они потом вам рассказали Да, сразу, они да? это А, ну. сказали. В принципе, тогда они вас не обманули. То есть, Его а скрывают. почему это? Типа, из-за чего так делают? Потому Есть что его смысл там покупать его? Его неофициально завезли в страну. Сейчас все, как бы мы в правовом государстве живем, все, все стало, как бы налогом обложили и всех обязали платить налог. То есть, если вы официально заводите через Манас, То есть вы хотите сказать, что они налоги не оплачивают? Вообще. Вообще не оплачивают. И поэтому дешевле. Да, они находят, допустим, вот, условно говоря, покупают паспорта и людей. Но они мне сказали, что типа максимум два телефона на одного человека можно зарегистрировать. Да, это правда. Это правда. Паспорт продают. Люди, ну, покупают паспорт, 2000 сом, допустим. То есть, если вы выехали, заехали, вам 2000 сом дают. Это тоже такой, как бизнес. То есть они налог не оплачивают, Да, вот вы правильно? сейчас выехали, заехали, вы можете свой паспорт на регистрацию продать 2000 сом. А в чем прикол то, что они говорят, типа, этот, в ЦУМе мажорики, ой, на первом этаже мажорики ходят. В плане мажорики. Типа, там мажорики в подвал не пускаются, такие мажорики. Поэтому типа там дороже и аренда дороже. Да не, на самом деле в подвале аренда дороже. На самом деле в подвале, наоборот, аренда дороже. Там плотность больше и движников больше. Там же, видели, там как базар, да? Да. Там на самом деле аренда дороже. А по ценам насчет мажориков, не, на самом деле, в принципе, в их словах правды нету, потому что, ну, в подвале они, ну, там, во-первых, нету зарегистрированных компаний, там просто как бы все продавцы. Физические. Да, физические. Они возят просто по 20, по 30 телефонов. Ну вот они сказали, что типа на первом этаже больше завозят, чем мы, типа мы всего лишь 50 штук. Просто есть смысл нам покупать там, чем у вас? Ну, Ну, если типа, вы в чем если вы прикол, типа, возьмете 500 долларов разница выходит. Если вы возьмете без, ой, неофициальный телефон, то есть риск того, что его отключат. Потому что, если вы, не знаю, видели, нет, как в Инстаграм выставляли, перед Новым годом здесь рейд был, телефон Да, конфисковывали. это я слышала, да. Не кто-то, То есть а это это ГКНБ. А. Это уголовное дело, да. Телефоны конфисковывали, и люди платили, тех, у кого забрали телефоны, они за свои телефоны, чтобы забрать, платили двойной налог. То есть, если мы оплачиваем 12 НДС, их обязали платить 24. И сейчас, вот вы же проплачиваете через кошелек. Да. Они, получается, электронно проплачивают. Их сейчас, их кошельки будут проверять. То есть в любом случае их обяжут оплачивать НДС. Если они не оплатят этот НДС, эти регистрации, скорее всего, будут снимать. Ну, насколько я знаю. Окей, а если, допустим, я с этим телефоном, который выеду за границу, да, оно уже Проблем не типа будет. Не будет проблем? Это такой же телефон, просто его в Кыргызстан неофициально завезли. В принципе, это вот. Единственное, что может быть, система может показать, что телефон refurbish или восстановленный, или там, ну, она как бы всё фильтрует, верно, да, она проверяет за вас. Она как бы для этого создана и То есть из-за того, что они этот налог не хотят оплачивать, поэтому на 100 долларов дешевле, да? Да, даже не на 100 долларов, даже на они 120 дестабилизируют долларов рынок. дешевле. Да, дестабилизируют рынок они сильно, как бы, и сами много не зарабатывают, и такие, кто, ну, грубо говоря, кто Просто нам, реально. ну, нам, грубо говоря, я же говорила, нам 5 телефонов надо, поэтому они прям спустили до того, что за 100 500 сомов, хотя другие предлагают там 103-104 тысячи. Это первое. Второе, они мне показали, что реально они распечатываются и потом заклеиваются обратно. Ну, они вам правду сказали, видите? Это правда. Да, то есть они вставляют сим-карту. Но она же, получается, ну, уже бэушная. Ну да. Правильно? По факту. Да, его Ну, это же уголовно, блин. Ну да, ну, они, если вам правду сказали, они обычно могут не говорить, но вот видите, как бы, вы, наверное, как на контакт пошли, вам рассказали. Телефон Ну, это скрывается. практически у всех, потому что мы 4-5 магазинов прошли. Ну, к Все. сожалению, да. Ну, я за всех не буду Ну говорить. да. Да, как бы я пальцем на кого-то не буду плохо говорить. Ну, на самом деле, сейчас такая тенденция, что, к сожалению, на данный момент вот, сейчас, грубо У вас говоря, получается 1250 долларов. в сумме несколько компаний возят только официально, в том числе и мостовые. Мы вот Азиастор возит официально. Соответственно, у нас продажи упали в ноль. Мы почти, ну, очень мало продаем телефонов. После того, как произошло. Да. После рейда, когда телефоны у всех забрали, у нас торговля поднялась нормально. Наоборот, да? Все люди как бы стали брать, телефоны неофициальные забрали, потом их выкупили они. Соответственно, они уже дешево не будут уже продавать, потому что они попали на них. После Нового года опять они еще больше обозлились, еще больше стали делать. Ну, короче, мы тогда подумаем. Ну, вы Посмотрим. подумайте, да. Ну, если на долгосрок смотреть, лучше брать нормальный телефон. Чынында эле бул туурабы? Эмнеге кээ бир сатуучулар мамлекетке салык төлөп иштешсе, ошол эле учурда башкалары контрабандалык жол менен товар алып келип, салыктан качышат? Албетте, адамдар арзан бааны издешет. Баарыбыз эле акчаны үнөмдөөнү каалайбыз. Телефон азыркы замандын эң маанилүү буюмдарынын бири болуп калды. Ансыз жашоо мүмкүн эмес. Ошондуктан бул маанилүү товарды жеткиликтүү кылып, баарыбыз үчүн пайдалуу болмок. Эмнеси болсо да, биз иликтөө жүргүздүк. Калган талкууну урматтуу көрүүчүлөргө калтырабыз. Көргөнүңүз үчүн рахмат. Каналыбызга катталганды унутпаңыз. Ушуну менен чек койдук.